Пайгамбарыбыз алейхиссаламдан бир адам келип сурады. О, Аллахтын элчиси, мага бир иш айттыңыз, ошол ишти кылсам, мен тозуктон алыс болоюн, бир ишке кире турган болоюн деди. Тогу тер жерин сураганда пайгамбарыбыз айтты, сен биринчиси ыйман келтир деди. Ыйман кандай болот дегенде, ла илаха иллаллаху Мухаммадур Расулуллах деп келме айт деди. Ла илаха иллаллаху Мухаммадур Расулуллах деген келменин мааниси эмне? Мунун мааниси Аллах Тааладан башка кудай жок. Намаздын бардыгы, орозонун бардыгы, зекеттин бардыгы, суранган дуа тилектин бардыгы кудайдан гана болот деген ишеним. Көп адамдар Манас атабыздан сурай берет, Байтик атабыздын кабырына барат, мазарларга барат, арбактардан сурайт. Жок, булардын бардыгы кудай эмес. Булардын бардыгы кудайдын жараткан макулуктары. Биз бир гана кудайдан сурашыбыз керек. Бир Алла деген түшүнүккө келишибиз керек. Ошондо туура болот бизде. Бирөөлөр дөөтү пирим дейт, уйдун пири дейт, жигит пири шаймерден дейт, башка-башка деп олтуруп ширкке кирип кетебиз. Мазарларга сыйынышат. Жок, андай болбойт. Сыйына турган жерибиз бир гана ушул, сыйынганыбыз кудай. Ошол ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах дегенибиз мына ошол Кудай Тааланын жөнөткөн пайгамбары Мухаммед пайгамбардын үйүтү менен ошонун тартиби менен жашайбыз деген маани. Ошону айт, ушуну карман деди. Экинчиси, беш маал намаз оку. Намаз Кудай Таалам кимге жеңил кылса жеңил болот. Намаз адамдын ырахаты. Намаз окубагандар намаз окугандарды көрүп кыйнала берет. Байкушу кыйналып атат деп. Жок, андай эмес. Бир адам өмүр бою төрөлгөндө азиз болуп төрөлсө, анын көзү көрбөй төрөлсө, ошол адамга бул деген жашыл, бул деген ак, тигил деген көк деп түстөрдү түшүндүрүү өтө кыйын болот. Анткени ал көзү ачык болгон эмес. Айтышат, илгери бир адамдын көзү көрбөйт экен. Анан Кудайдан сураптыр: "О, жараткан Кудайым, ушул ааламды абдан жакшы айтышат. Мага бир эле мүнөткө көзүм ачты" депти. Бир эле мүнөт ааламды көрүп алсам, ошол мага жетиштүү болоор эле. О Кудайым, мага мүмкүнчүлүк бер. Бир эле мүнөт ушул ааламды көрөйүн, жарык ааламды деп суранды. Кудай Таалам ал адамдын дубасын кабыл кылып, бир секундка көзүн ачып ааламды көрдү, кайра жапты. Көзүн ачканда ушунча ааламдан бир эле короз чуркап өтүп кетип аткан экен, корозду көрүп калыптыр. Кайра көз жабылып калды. Уйду да көргөн жок, торпокту да көргөн жок, башканы да көргөн жок, бир гана корозду көрдү. Өмүрүндө короз дене билип калды, бул болду. Анан кайра көз жабылгандан бирөөлөр келип сүйлөп: "Эй, Жигули деген машина бар экен, бирөөлөр келип боз үйдү көрдүм" десе, сурайт экен: "Боз үй кандай, короздон чоңбу, кичинеби?" деп. Корозду салыштырат экен да. Бирөө келиптир: "Ай, дарыбыз кандай экен, короздон чоңбу, кичинеби?" деп. Короз мунун салыштыра турган предмети болуп калды. Бардык нерсени короздон чоңбу, кичинеби, короздон акпы, жумшакпы, кандай деп ошол корозду салыштырып калды. Көрдүңөрбү? Ал эми таптакыр эч нерсе көрбөгөн адам түстү билбейт. Ага ак менен каранын айырмасы жок. Ал даанды билет, уга алат. Бирок ак деген түс бар, ага бүтүп эле караңгылык. Ошол сыяктуу намаз окубаган адам, саждага баш жыгылып, Кудайдын астында кулчулук кылып, кулчулук кылгандын ырахатын татпаган адам, саждага жыгылып, Кудайдын астында өзүнүн пенде экендигин сез албаган адам бул намаздын ырахатын билбейт. Келгиле туугандар, намаз окуп көрөлүк. Жөн эле Кудайдын буйругу үчүн эмес, ырахат алуу үчүн деле намаз окуп көрөлүчү. Келгиле даарат алып, арууланып, тазаланып, намазга жыгылып көрөлүчү. Мейли элден уялсак, үйгө деле бекинип ойлоп көрөлүчү. Жыгылып ошол жерден эч нерсе акысын албастан туруп: "О Кудай, мага ушундай бер, о Кудайым бер" деп түзмө түз Кудайдан сурап көрөлүчү. Ошондогу ырахат, ошондогу жан дүйнөнүн жыргалы, ошондогу адам айтып бере албас сезимдер ошону татып көрөлүчү өзүбүз тууганым. Келгиле намаз окуйлук. Бул намаз окугандан бирөөгө бирөө бир тыйын бербейт. Намаз окугандан бирөөнүн бир нерсеси көбөйүп кетпейт тууганым. Сен окусаң мага пайда эмес, өзүңө пайда.
Мен бир тууган таякем барып айтам, таяке намаз окуу десем айтат, сен кыйынсың сен дейт. Анан десем, сен өзүңө тартып атасың дейт. Анан мен айтам, канча өзүмө тартам? Сен намаз окусаң, өзүңө кылсаң, сен намаз окугандарга кошо болуп атасың дейт. Мен айттым, сен намаз окусаң мага бирөө бир сом пул беребү? Же сен намаз окусаң мен тоокторум курсагы ток болуп, уюм үстү көйүп кетеби? Кызык экен, сен өзүң үчүн окуйсуң. Мен болгону өзүмө каалаган жакшылыкты сага каалап атам. Элибизде сөз бар. Эрте турган эркектин бир ырыс артык, эрте турган аялдын бир жумуш артык деген. Ырыскын көбөйөт. Жумушун тез аткарылат. Жашооңдо береке, бактылуулук келет динде.